Жить стало очень тяжело простым гражданам, да? Сейчас в соцсетиде аябай жакшы бир сөз чыгып атат. Жашоо бар, жашаш керек деп. Бирок кантип жашайсың? Аябай кымбаттап кетти. Биз студент кезде мен эзимде, мындан бир 20 жыл мурун. Биздин көп туугандар ушу Россияда мигрант болуп иштейт эле. Екатеринбург, Москва, Питерде барып, мигрант болуп иштеп, жарым жыл иштеп келип, Бишкектен 104 серия, 105 серия үйлөрдү алып коет эле. Азыр алар өмүр бою иштесе дагы Кыргызстанга келип үй ала албайт. Кыргызстандын Катардагы жөнөкөй жараны мамлекеттик кызматта болобу, орто айлык алган, он проживет всю жизнь, но никогда не заработает на свою жилплощадь. Бишкекте бааларды карап көргүлөчү. 104 серия, 105 серия, 100 000 доллар дейт. Стамбулда андай баалар жок. Испанияда практически андай баалар жок. Москвага теңелип калды. Тура курулуш тармагында өйдө да айтылгандай, ага объективдүү, субъективдүү себептер бар. Рыноктун өзүнүн неконтролируемый колу бар. Бирок мына монополия айтыңызчы, аренданы контролировать етсе болот да. Байкуш студенттер внутренняя миграция менен Бишкекте в основном учатся. Хотя бы арендаға күчүңөр жетеби, же без зубы органзыңарбы?